Кечээ мага убактылуу тергөө абагында жаткан бирөө байланышка чыгыптыр. Айтат, 1,5 ай болду дейт, бир дагы жолу тергөөгө чакырган жок дейт. Ошол жерде жатат, албетте ишибиз көп, унутуп калып атабыз, бирок адамдын тагдыры да. Биз унутуп калган менен 1,5 күн апасы үчүн кандай, бир тууган үчүн кандай, атасы үчүн кандай, өзү үчүн кандай, жаңы эле үйлөнгөн экен, алган жары үчүн кандай. Бул бир, экинчиден жарым менен жолукканга да мүмкүнчүлүк беришпей атат дейт. Ушул жазган, мен силерге керек болсо окутайын. Ушул жактарын бир карап коюңуздарчы, териштирип, анткени адамдын тагдыры, алар деле биздин адамдар, биздин жарандар. Ал жака кирип чыгып деле жакшы ийгиликке жеткен инсандар болуп атат. Кээде адашып болуп калат, кээде адашпай болуп калат. Ошон үчүн бир жакшылап териштирип, ошол жакта адамдардын тагдырына да кош көңүл карабайлычы. Бул кайтар дүнүйө деп коет, мен кайра айтып атам ушул сөздү. Кудай башка салбасын, бала бакырабыз аркылуу кайра өзүгө келип калбасын, зулумдук узап кетпечи эле. Бул эми жөн жазган жок да, кантип эле ойлоп тапсын. Ошон үчүн урматтуу биздин укук коргоо органдарынын өкүлдөрү ушундай тармакка да көңүл бөлүп койсоңуздар. Билбейбиз, бүгүнкү кор эртеңки зор бүрсү күнү кор болуп калышы мүмкүн. Ушуну эске ала жүрсөк. Рахмат, урматтуу Нуружит Кадырбек, сиз азыр мага данный берсеңиз, бүгүн эле буну тактап, ошол эмне себептен бербей атат, эмне себептен ошол убакка чейин сурак болуп атат, тактап сизге маалыматын беребиз. Рахмат. Чоң рахмат.